Садыр Жапаров: мамлекеттик чек ара кызматын УКМКга өткөрүп беребиз. Кыргызстандын президентинин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров мамлекеттик чек ара кызматын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке кошуш керек экенин билдирди. Бул тууралуу Жапаров Баткендеги иш сапарында айтты. Мамлекеттик чек ара кызматын УКМКга өткөрүп беребиз деген планыбыз бар, деди Жапаров. Муну менен бирге Жапаров чек арадагы маселелерди коңшу мамлекеттер менен сүйлөшүү жолу менен чечерин белгиледи. Белгилей кетсек, 2-ноябрда Кыргызстандын президентинин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Баткенде иш сапары менен жүрөт. Ал Бакай айылына жакын Көкташ Аксай Тамдык жолунун курулуш иштерин көрүп чыкты. Жапаров: Улукбек Кочкоров жумуссуз калбайт. Улукбек Кочкоров жумуссуз калбайт. Бул тууралуу президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Баткен областында эл менен жолугушуусунда суроолорго жооп берип жатып айтты. Ал ошондой эле айыл чарба министри болгон Тилек Токтогазиевди дагы кызматка өзү чакырганын белгилеп өттү. Тилек Токтогазиевди кызматка чакырып, министрликти тартып кетесиз деп айттым. Мени биринчи күндөн тартып сындап баштаган Сурабалдиеваны дагы өзүм чакырдым. Ал учурда вице-премьер-министр, деди Жапаров. Белгилей кетсек, президенттин басма сөз кызматы Улукбек Кочкоров берген арызына ылайык эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри кызматынан бошотулду деп 27 октябрда маалымат тараткан. 29 октябрда Кочкоров Facebook'тагы баракчасына видео кайрылуу жүктөп, өз арызым менен жумуштан кеткеним жөнүндө сиздер сыяктуу эле мен да интернеттен билдим деген. Өлкөдөгү саясий кризиске себепчи болгон 4 октябрда өткөн парламенттик шайлоого Кочкоров бийликтин Биримдик партиясынын алдыңкы тизмеси менен барган. Кашкар Жунушалиев менен Орозбек Опунбаев изделип жатат. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Баткен областында эл менен жолугуп жатып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен мурдагы жетекчиси Орозбек Опунбаев менен мурдагы ички иштер министри Кашкар Жунушалиев изделип жатканын билдирди. 5 октябрдагы окуяда элге күч органдар ар кандай каражаттарды колдонгон. Бүгүнкү күндө УКМКнын жана ИИМдин мурдагы башчылары изделип жатат. Ошол учурда күч кызматкерлерине кимдер буйрук берген? Милиция менен элдин ортосунда кагылышуу болуп кеткенине күнөөлөр жазага тартылат, деди ал. Президенттик шайлоодо эки талапкердин ортосунда күрөш чоң болот. Бул тууралуу Өнүгүү Прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаев социалдык баракчасына жазды. Негизинен учурда эки талапкер белгилүү болуп калды. Ошол эки талапкердин ортосунда күрөш чоң болот. Бул боюнча талапкерлер расмий каттоодон өткөндөн кийин айтам. Бүгүнкү күндө эч бир саясатчы же эксперт шайлоодо ким утаарын алдын ала айта албайт. Мен эки талапкердин тең жактоочуларын айткым келет. Интернетте колдоп, талаш-тартыш жараткандын ордуна элдин жүрөгүн, добушун алуу үчүн мыкты команда түзүп иштөө керек, деп жазган Төрөбаев. Төрөбаев ошондой эле бул жолу президенттик шайлоодо көчөдө кыйкыргандар эмес, мыкты команда түзө алгандар жеңишке жетиши мүмкүн деп божомолдогон. Балбак Төлөбаев: жакында акимияттар, шаардын кызмат жетекчилери элди 2 сааттан кабыл алат. Бишкек шаардык мэринин милдетин аткаруучу Балбак Төлөбаев Facebook баракчасы аркылуу жакын арада бүт акимияттар, шаардын кызмат жетекчилери элди 2 сааттан кабыл ала тургандыгын жазып чыкты. Эртеңден баштап Медер Бейшеналиев, Дастан Али Шаршеев, Абдес Анарбеков мага жардам берет. Соц тармактагы элдин арыз суроо талаптарга жооп беришет. Жакын арада бүт акимияттар, шаардын кызмат жетекчилери ордулар элди 2 сааттан кабыл алышат. Биринчи күндөн 5-чи күнгө чейин бардык жерде аралык сакталып, санитайзер, маска колдонулушу керек, деп жазылат маалыматта. Бейшенбек Абдыразаков, экс-депутат: Кыргызстанда түндүгү да, түштүгү да колдой турган күчтүү, бирдиктүү лидер жок болгон үчүн регионалдык туугандык колдоолор боло берет. Назар Ньюс маалымат агенттиги экс-депутат Бейшенбек Абдыразаков менен президенттик шайлоонун айланасында пикир алышкан. Бейшенбек мырза: президенттик шайлоо жарыялангандан бери президенттик кызматка ат салыша тургандардын аты атала баштады. Бул сапар президенттик кызматка татыктууларды кандай критерийдин негизинде тандасак туура тандоо жасайбыз? Эң биринчи тазалыгына, тажрыйбасына, аброюна карашыбыз керек. Ошондой эле ички тышкы саясатты түшүнө билгенине, эл аралык мамилени жөндөп кетерине жана 30 жылдан бери элге кылган кызматына карап тандашыбыз керек. Туура тандоо болгондо гана татыктуу талапкерди адашпай тандайбыз. Кыргызстандын бул жолу президент тандоодо жаңылууга акысы жок. Колдоочулары көп болгон үчүн Садыр Жапаровда мүмкүнчүлүк чоң деген ой айтылып жатабы?
Садыр Жапаровда президенттик шайлоодо утат мүмкүнчүлүк чоң деген сөздөр толкундоодон кийин эл арасында аброю жогорулаган үчүн айтылып жатса керек. Ошондой эле колунда бийлик турган үчүн административдик ресурсту кандайдыр бир деңгээлде колдонот. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, баары бир мамлекеттик кызматкерлер, жаңы бийликке келген чиновниктер иштеп беришет. Ошон үчүн анда башкаларга салыштырмалуу шайлоодо жеңип чыга турган мүмкүнчүлүк бар десек болот. Президенттикке аттанган башка талапкерлерде Садыр Жапаровдой колдоочулары жокпу? Кыргызстанда баары бир регионалдык, жердештик, туугандык колдоолор боло берет. Муну эч ким жое албайт. Себеби бул адат биздин каныбызда бар. Анын үстүнө түндүгү да, түштүгү да колдой турган күчтүү, бирдиктүү лидер жок. Кредиттик мунапыс бергиле. Бишкекте 5-митинг башталды. Бишкекте бүгүнкү күндүн эсебинен 5-митинг башталды. Өкмөт үйүнүн алдына чогулган дагы бир топ чакан насыя берчү компаниялардын ишине нааразы болуп, кредиттик мунапыс талап кылууда. Ал жерге болжол менен 40 адам келген. Колдорунда чакан кредиттик компаниялар жабылсын, кредиттик мунапыс талап кылабыз, банктар жалгыз тамды албасын деген маанидеги сөздөр жазылган плакаттарды көтөрүп жүрүшөт. Ошол жерде жүргөн Спутник кабарчысынын билдиргенине караганда арасында насыядан кутулуу мөөнөтүн узартып берүүнү жана Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловдун отставкасын талап кылгандар дагы бар. Эске салсак, бүгүн Бишкекте мындан тышкары 4 митинг өтүүдө. Алар Түндүк электр ишканасынын директорлор кеңеши компаниясынын жетекчилигине Улан Астаркуловдун дайындалганына нааразы болгондор, аны колдогондор. Кыргыз-Кытай чек арасынан жүктү өткөрүү көйгөйү жана баткандар, Дордой базарынын сатуучулары жана саясий куугунтукка каршы болгон айымдар кыймылынын акциясы. Экс-министр Улукбек Кочкоровго кылмыш иши козголду. Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер бөлүмүндө Бишкек стационардык социалдык мекемесинин карылар үйү мурдагы директору Эркингүл Абдылдаеванын билдирүүсү боюнча тергөө иштери башталды. Бул тууралуу анын жактоочусу Бактыбек Жумашев ЖМКларга билдирди. Анын айтымында Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин мурдагы башчысы Улукбек Кочкоров Эркингүл Абдылдаеваны кызматтан негизсиз бошоткондуктан, ыйгарым укуктарынан аша чапкандыгы үчүн Ички иштер министрлиги ага карата кылмыш ишин козгогон. Негизсиздик 3 соттун тең чечимдери менен тастыкталды. Мындан тышкары ал өзүнүн иш-аракеттери менен мамлекетке зыян келтирди. Анткени Эркингүл Абдылдаева албаган эмгек акыны мамлекет төлөп берет жана юридикалык кызматтын чыгымдарын жабат деп түшүндүрдү Бактыбек Жумашев. Белгилей кетсек, ал буга чейин чиновник соттун чечимин аткарбагандыктан башкы прокуратурага социалдык өнүгүү министрлигинин мурунку жетекчисине карата арыз менен кайрылгандыгын кошумчалады. Эркингүл Абдылдаева жогорку сотту кошкондо бардык сотторду утуп алган, бирок ал жумушка калыбына келтирилген эмес жана мажбурлап кетиргендиги үчүн компенсация төлөнбөйт. Мындан тышкары Улукбек Кочкоровго карата алдамчылык беренеси боюнча иш козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Бирок Кочкоров тергөө иш-чараларына катышуудан качат, суракка келбейт, көрсөтмө бербейт. Кандай негизде дейт адвокат. Ошондой эле адвокат Эркингүл Абдылдаевага байланыштуу соттун буйруктары бар экенин, ал эми Кочкоров министр болуп турган кезде аларды аткарган эместигин кошумчалады.